из Кыргызстана. Конкурс выиграла компания NSP, которая построила весь дата-центр на зарубежном оборудовании, которое отвечает высокому качеству и более продолжительной работы, безотказной работы. Здесь находятся у нас две дизель-генераторные установки немецкого производства Кохлер. Мощность каждого дизель-генератора 1 мегаватт. Каждый дизель-генератор имеет собственный подземный топливный бак объемом 5 кубометров, который обеспечит 12 часов бесперебойной работы. Контролируется у нас прибором, который считывает биометрические данные. Это узор вен ладони. Жерге үч кишиге доступ бар да, үч киши эле кире алат да. Каждое помещение снабжено пожарной безопасностью. Банковский системабызга как раз жаңы возможности берет, жаңы перспективаны берет. Здесь мы уже установили оборудование, которое было в старом здании, мы уже начинаем перемещать сюда. Все силами, да, Национального банка перенес, монтаж делаем, настройку. Все коммуникации здесь проложены, электрические кабели, информационные кабели, система тоже пожарной защиты дальше находится. Как вы видите, здесь металлическая сетка. Это металлическая сетка на всех поверхностях этого помещения. Она на стенах, на потолку, для того, чтобы защитить наши данные от электромагнитного излучения. Источники бесперебойного питания, или, как говорят в народе, умные аккумуляторы, которые поддерживают все электропитание в случае отсутствия городского электропитания. Уже здесь установлены все из четырех работают три, и постоянно они меняются. Ана жактан көрсөтөбүз, кол көтөрүп да. Ар бир эмеде, кабинетте мондай лифттер бар да. Суу, отопление, если пожар болсо, они сразу закрывают и не дают пожару в другую комнату уйти, да. Биринчиден суроо бергенде, эмне үчүн ачык катыш керек депчи, наоборот, требованиясы бар экен да, сертификациянын ачык болуш керек, чтобы видно было, сразу пришел, чтобы не искать, а бияктан мындай болот экен, бияктан мындай болот экен деп. Информационная система банка, это торговая система, платежная система или другие финансовые системы. Для обслуживания тема названия системы подкрашивается красным цветом. Сейчас вы видите, зеленое все работает хорошо. Да, если красным, сразу немедленно все ребята реагируют, локализуют проблему, и профильные специалисты ее устраняют. Абдан мындай жакшы, заманбап, бүгүнкү күнгө баягы жооп берген, талапка жооп берген абдан жакшы борбор болуптур. Мен көрүп турам, абдан чоң эмгек кеткен, көп күч кеткен. Анан эң кубандырганы мени ошол чоң проектини биздин өзүбүздүн жергиликтүү компания ишке ашырганы мени абдан кубандырып турат да. Ал балдарды да көрдүм азыр. Көрүп, эми бизде ачык айтканда региондогу элибиз дагы, жарандарыбыз дагы, айрыкча биздин IT специалисттерибиз абдан деңгээли бийик, деңгээли жогору. Ушундай эле аларга көмөк көрсөтүп турсак эле, булар көп нерсени мына ишке ашырат. Анан мен бүгүн көрүп, мына бизде санариптештирүү саясаты жүрүп атат азыр өлкөбүздө. Ошону ишке ашырууда Улуттук банктын эң кошкон чоң салымы деп ойлойм бүгүнкү дата борбор. Бул эми Улуттук банктын ишин, өзүнүн ишин жакшыртат биринчиден. Экинчиден, банк системасынын коопсуздугун дагы, маалымат алмашыруун дагы мына коопсуздугун күчөтөт. Электрондук документ жүргүзүү жана түндүк системасы деп атабыз азыр. Түндүк системасына баардыгы кошулуп атат. Ошол кошулуунун дагы сапатын бул жогорулатат буюрса. Анан эң негизгиси, бул биздин банк системасына элдин ишеничин абдан арттырат деген ойдомун. Бүгүнкү жасаган ишиңер айрыкча региондордо, айыл жерлериндеги биздин калкыбызга, жарандарыбызга. Банктык кызмат көрсөтүү, алардын финансылык жетилүүн мына жакшыртуу боюнча бул салым кошот деп терең ишенем. Эми региондорго каражаттарды алып барбасак, аларга жөнөтпөсөк, ал жерде кайра иштетүү өнөр жайын, өзүбүздөн чыгып аткан азык түлүктү кайра иштетип, жумуш ордун түзүп, экспортко чыгарбасак, анын баарын тең кайдан биз миграцияны токтотобуз? Жылда окууну бүтүп атышат, жумуш орун керек болуп атат. Аларды кармап калыш үчүн дагы биз каражаттарды өзүбүздүн экономикага салышыбыз керек, кайра иштетүүгө, өзүбүздөн өндүрүлгөн продукцияларды кайра иштетип, экспортко чыгарганга, ошондой ишкерлерге акчаны бериш керек да, каражаттарды. Мына азыр бере баштадык. Мына азыр 29%га айыл чарба экспорту мына көтөрүлдү. Мына ушуну биз ушуну жасап алсак, буюрса, чогуу баардыгыбыз силердин жардам менен иштей турган ишкерлерибиз, биздин элибиз, биздин уул кыздарыбыз баардыгы даяр, баардыгы даяр. Аларга ушу каражатты, болгон каражат, мүмкүнчүлүктү туура алып барып, ошол балдарга, иштей турган балдарга, элге кызмат кыла турганга, ошол жумуш ордун түзгөн балдарыбызга, ишкерлерибизге, аларды коргоп, ошо каражатты колуна бериш керек да. Анан кийин мамлекет оңолот, болбосо мамлекет оңолбойт да. Ошон үчүн абдан чоң милдеттер бар силерде. Ишиңер буюрса жаман эмес, жакшы.